Баарыңыздарга кутман күн, урматтуу жалпы эле IG Development компаниясынын көрөрмандары! Бүгүнкү күнгө 6-июнь 2023-жыл. Сиздерге биздин компаниядан сонун сунуш. Ош шаарында резиденцияда жайгашкан строительный компания Golden House салган Монреаль жилой комплексинин мондай үйдүн жетинчи этажынан 53 квадрат метрдеги бир бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Баасы 55 000 доллар дейт. Эгерде потенциальный клиенттер боло турган болсо, дагы түшүп берип сүйлөшүүлөр болот деген жакшы ойлор бар. Эгерде сиздерге ушул Монреалдан үй кызык болгон болсо, анда видеонун этегине чейин биз менен бирге болуңуздар. Азыр болсо үйдүн ички түзүлүшүн көрөбүз. Лифттен көтөрүлүп эле могул эшикти ачабыз. Эшиктери темирден, эшиктери жаңы. Эшиктен киргенде сиздерди мындай коридор, холл тосуп алат. Холл аябаганда кенен, коридору. Бул жерге бут кийим чечилүүчү, бут кийим коюлуучу, сырттан келгендеги кийимдерди ушул жерге кийсеңиздер болот. Коридор кенен. Урматтуу көрүүчүлөр, бул квартиранын ремонту 90%га бүткөн. Дубалдар шпаклевка, потолоктордун баары уже бүткөн. Бул жака эшиктерди, полдорду жана дагы санузел, душевойлорду койсоңуздар, жашоого ыңгайлашып калат. Анда эмесе эң биринчи бөлмөбүз, сол жактагы бөлмөдөн баштай берели. Бул бөлмөдө санузел, даараткана жана душевой атайын кафель менен ремонттолгон, потолоктордун ремонттору бүткөн, кенен. Бул бир бөлмөлүү квартира. Кийинки бөлмөсүнө өтө турган болсок, бул бөлмө кухнясы. Кухнясы узундан узун, студия сыяктуу. Ремонттору, могул шпаклевкалары бүткөн. Центральный коммуникация, центральный газ, канализация, суу, свет, центральный отопление баардыгы уланган, баардыгы кошулган. Бул кухнясынын көрүнүшү. Айнеги атайын лоджия сыяктуу. Бул жактан шаардын воздухун көрсөңүздөр болот. Кийинки бөлмөсүнө кадам таштай турган болсок, кийинки бөлмөсү бул уктоочу бөлмө. Эшиктен киргенде эле түп түз киресиздер. Эшиктери кенен, эшиктери чоң. Бул уктоочу бөлмөнүн түзүлүшү. Потолоктон ремонту бүткөн, потолоктору бийик. Бул жактын дагы айнеги лоджия сыяктуу. Аква айнектерден, шумоизоляционный айнектерден койгон. Азыр бул жерге курулуш иштери жүрүп жаткандыктан айнек кое элек, бирок жакында баардыгы даяр болот. Бул жакта жол карайт. Урматтуу көрүүчүлөр, жетинчи этажда жайгашкан 53 квадрат метрге түшкөн бир бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Болор баасы 55 000 доллар дейт. Албетте, дагы потенциальный алуучулар, клиенттер боло турган болсо, түшүп беребиз деген жакшы ойлору бар. Сиздер менен IG Development компаниясы болду. Эгерде толугураак маалымат алууну кааласаңыздар, анда видеодон чыккан номерлерге чалсаңыздар болот же болбосо биздин офиске кайрылсаңыздар дагы болот. Биздин офис Абдыкадырова 2А, бизнес центр Жамбы, Болжол долбоордун тушу, эски мостто жайгашкан, бешинчи этаж. Кайрадан жаңы көрүшкөнчө аман болуңуздар, сак болуңуздар.